Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу бир туугандар! Алла Таалама чексиз мактоолор болсун. Угулуп атса, көрүп атсаңыздар, плюс баскычын басып коюңуздар. Тууган урук менен карым катышта болуу өмүрдү узартуу тууралуу. Анас бин Маликтин, Аллах андан ыраазы болсун, айтымында, пайгамбарыбыз, ага Аллахтын салаваты жана саламы болсун, мындай деген: «Ким ырыскысы көп жана өмүрүнүн узун болуусун кааласа, тууган уругу менен карым катышты күтсүн». Тууган урук менен жакшы мамиледе болуш керек экен. Алар кандай мамиле кылуусуна карабай, алар жамандык кылса дагы, жакшылык менен жооп бере бериш керек экен да. Ошол өмүрдү узартат экен. Ошондо биз ийгиликке табуучулардан болот экенбиз да. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын осуятында бар башка: «Эгерде, — дейт да, — сага адамдар жамандык кылса, — дейт, — сен аларга жакшылык кыла бер, — дейт, — Алланын ыраазылыгы үчүн».